Don't know why this got me lazy right now. Yeah. Can't do Percocets on my lid. I'm turning on and trying to, yeah. Bring it over to my place. I'm you like. Ар бир берген сабагы күндөй тездин, минут сайын жаркырап. Бактылуу күндөрдүн кадырын мен билбепмин. Махаббатым, суранамын, мени кечир. Мага жаным, ар бир мүнөт сайын керексиң. Жан дүйнөсүң, жан жергесиң, жаным, кечиргин. Мага берексиң. Махаббатым, суранамын, мени кечиргин. Мага жаным, ар бир мүнөт сайын керексиң. Жаным, кечиргин, мага берексиң. Окуу жылынын аякталышына карата Кыргыз Республикасындагы баардык билим берүү мекемелери сыяктуу эле акыркы конкурс салтанаты өтүп жатат. Маанайыбыз абдан жакшы, себеби окуу жылынын ийгиликтери дагы жаман эмес десек болот. Жалпысынан орто мектепте 11-класстарды 137 окуучу, тогузунчу класстарды 230 окуучу ийгиликтүү аяктап, экзаменге даярданып жатабыз. Окуу жылынын аягында жыйынтыгы чыгарылат. Быйылкы жыйынтык боюнча бизде республикалык олимпиаданын «Алтын тамга» билимин тастыктоодо дагы окуучуларыбыз жакшы ийгиликтерди жарата алышты. Предметтик олимпиадада биздин 11-класстын бүтүрүүчүсү химия предмети боюнча шаарда, областта биринчи орунду камсыздап, республикада байгели экинчи орунду камсыздап берди. Жана ошол эле окуучубуз «Алтын тамга» артыкчылык аттестатына өзүнчө тестирлөө жүргүзүлөт. Мына ошол тестирлөөнүн жыйынтыгы боюнча Каракол шаары боюнча эки окуучу билимин тастыктаган болсо, биздин окуучубуз ушул эки окуучунун бири катары «Алтын тамга» артыкчылык аттестатына өзүнүн билимин тастыктап, тестирлөөнүн жыйынтыгында буюрса артыкчылык аттестатын алат деп турабыз. Жалпы өзүбүздүн бүтүрүүчүлөрүбүздү, жалпы эле шаарыбыздын, республикабыздын бүтүрүүчүлөрүн бүгүнкү окуу жылынын аякташы, акыркы коңгуроо аземи менен куттуктайбыз, ийгиликтерди каалайбыз жана терең ишенебиз, ушул кайсыл жерде болбосун өзүлөрүнүн жакшы билимдери менен, маданияты менен, ата салтын, эне наркын улап келген ушул жакшынакай менталитетибиз менен дайыма өзүн жакшы жана жактан көрсөтүп, кийин ушул республикабыздын, өлкөбүздүн өнүгүп өсүшү үчүн мыкты жарандардан болот, салымын кошот деген терең ишенимдебиз жана ушул ийгиликтерди баардык мугалимдердин, ата энелердин атынан каалайбыз. Уулубуз быйыл мынакей 11-классты аяктап атат, ийгиликтүү аяктап атат. Мынакей республика олимпиададан да химия боюнча экинчи орунду алып келди, национальныйдан да экинчи орунду алып келди. Окуусуна ийгилик уулубуздун жана ушу уулубузду окуткан мугалимдерге да чоң ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат чоң, ушу ийгиликке жеткизип окуткан мугалимдерге чоң таазим этебиз, рахмат. Ошо келечекте уулубуз ошо врач болгонун каалап атат, буюрса ой максатына жетсин. Ийгилик каалайм уулума, жакшылыктар болсун. Быйыл окуу жылында көптөгөн ийгиликтерге жетиштим. Биринчилерден болуп республикалык олимпиаданын байгелүү орун алдык, экинчиден «Алтын тамганын» ээси болдук буюрса. Бул ийгилигиме ата энеме, ошондой эле мугалимдериме чоң рахмат. Мени ушинтип тарбиялап, мугалимдерим сабак берип, өз билиминин баарын аябай бергенине чоң рахмат. Саламатсыздарбы, бүгүнкү 2024-жылкы окуу жылынын бүтүрүүчүлөрү! Мен мындан 11 жыл мурун ушу эки кызымды мектепке жетелеп, ушул номер 11-гимназияга алып келдим эле. Анан ошол жылдан бери 11 жыл өтүптүр. Менин эки кызым башталгыч мектептеринде отличница болуп, ардак тактада турушту. Анан эми, балдарым, силерге, жалпы ушул бүгүнкү бүтүрүүчүлөргө менин кааларым: бул мектепте силердин балалык күндөрүңөр калды, эми силердин таза турмуш жолуңар башталат. Анан мындан аркы турмуштук жолундагы байсалдуу ак жол каалайм ушул кыздарыма, анан жалпы бүгүнкү бүтүрүүчүлөргө, Кыргызстандын бүтүрүүчүлөрүнө. Урматтуу эже агайлар, ата энелер, меймандар жана бүтүрүүчүлөр! Келечектен окуткан. Агай, эжей чыкпай эстен. Коштошуп калат мында ыйык мектеп.